Эгерде сиздерде той жакшылыктар болсо, туугандар, үйлөнүү той, жентек той, сүннөт той, андан сырткары кыз узатуу, день рождения, туулган күн, кандайдыр бир коомдук иш чаралар болсо, ушул жерге келип кеңири өткөзсөңүздөр болот. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Туугандар, мына бүгүн биз Щелковская метронун алтынчы выходунан чыктык. Мына алтынчы выходдон чыкканда, туугандар, ушул жерде, Щелковский метрого жакын жерде биздин тааныш жигиттер, тааныш мекендешибиз, туугандарыбыз өтө чоң тойкана ачыптыр. Ичи өтө көрүнүшү жакшы дейт. Той жакшылыгыңыздар болсо, ушул жерге келип өткөрүңүздөр дейт. Бүгүн ошол жерди сиздерге көрсөтө кетели. Анан өзгөчө баса айта кетчү нерсе, туугандар, эгерде Москвабардан деп ошол экрандагы номерлерге жазсаңыздар, өтө чоң скидкаларды кылып берет. Москвабар дегенди унутпаңыздар. Андыктан барып көрөлү, туугандар. Туугандар, ушул көрүп турган менин артымдагы чоң имарат жаңы ачылган тойкана. Атайын кыргыздар үчүн чоң тойлорду, мааракелерди өткөргөнү атайын ачылган жаңы тойкана. Азыр кирип ичин көрөлү, туугандар. Сыртынан караганда, көрдүңүздөр, өтө приятный, өтө чоң имарат. Ичин көрөлү, туугандар. Мына өзүңүздөр көрүп турган жаңы чоң зал, бул буюрса ачылган жаңы тойкана. Андыктан эгерде сиздерде той жакшылыктар болсо, туугандар, үйлөнүү той, жентек той, сүннөт той, андан сырткары кыз узатуу, день рождения, туулган күн, кандайдыр бир коомдук иш чаралар болсо, ушул жерге келип кеңири өткөзсөңүздөр болот. Туугандар, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, залдын ичи өтө таза, жарык, ремонту жаңыдан бүткөн, стол, стул, бардык эмеректери жаңыдан, музыкальный аппараттар дагы жаңы коюлган. Андыктан сиздердин жакшылыгыңыздарга кызматта дайыма шарттары түзүлгөн. Ушул жерде келип өзүңүздөрдүн жакшылыгыңыздарды өткөрүп кетсеңиздер болот, туугандар. Андыктан сиздерди ушул биздин тойканада күтөбүз. Адрестер астына коюп койдук, номерлерге кайрылып, жазылып келсеңиздер болот. Метродон болгону 6 мүнөт пешком. Бул жагы Щелковская, бул жагы Первомайская. Туугандар, дарегине дагы бир кайталап кетейин. Сиреневый бульвар 25А. Бул метро Щелковскаядан келгенде 6 минут, бул жагы метро Первомайскаядан келгенде 6 минут. Эки метронун ортосунда жайгашкан Сиреневый бульвар 25А. Туугандар, эгерде үйлөнүү той, свадьба өткөрөбүз десеңиздер, ушул подиумду сиздерге жасап берет. Атайын келин күйөө үчүн жакшынакай кылып жасалгалап, ушул жерде өткөзсөңүздөр болот. Андан сырткары эгерде концертный программа менен концерт өткөзөбүз десеңиздер, ушул жерге сахна жасап концерт дагы өткөзсөңүздөр болот. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүп турган музыкальный аппараттар дагы жаңы, музыкалык акустика өтө жакшы, залдарда дагы колонкалар коюлган жана атайын музыканттар үчүн өзүнүн местасы бар. Ушул жерде музыка коюшат. Киргениңизде мына потолокту дагы карасаңыздар, туугандар, акустика үчүн атайын өзүнүн колонкаларын орноштуруп, андан сырткары света музыкалар баардыгы иштейт. Люстралар дагы жаңы, өтө сонун обстановка, потолок полный тойкананын потологундай жасалган. Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй столдор коюлган толугу менен. Жалпысынан 150 адамдан ашык отургуч, посадочный место бар. Мынакей. Бул жагында да бар, залда дагы уже общий 150 адамдан ашык адам батат. Даже 200гө жакын адам батат. Андыктан Москвадагы мекендештер, туугандар, той жакшылыгыңыздар үчүн ушул жаңы тойкана сиздердин кызматыңыздарда. Сиздерди күтөбүз. Туугандар, дарегине дагы бир кайталап кетейин. Сиреневый бульвар 25А.